Ассалому алейкум, достор! Анда эмесе, бүгүн сиздерге сонун жаңылык: үйүбүз, иншаллах, бүттү. Аллахымдын жардамы менен, сиздердин жардамыңыздар менен биз бүгүн, иншаллах, бүтүрүп алдык. Анда эмесе, сөздү мен Арген экеге берейин. Рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, өзгөчө берешен бир туугандар, ошонун ичинде Айкыз айым, Манас байке, сиздердин колдооңуздардан Алла ыраазы болсун. Буюрса, сиздер колдоп, мына, буюрса, бир муктаждык, бир чоң көйгөй чечилип отурат. Ошонун ичинде мына азыр бир жакшы бир ак өргөн алына турабыз. Үйүбүз толук кандык бүт шарты менен бүттү. Эжекебиздин кубанычында чек жок, туурабы? Биздин дагы кубанычыбызда чек жок. Өзүбүз үйлүү болгондой сүйүнүп отурабыз. Албетте, биз себепчибиз. Ушул жакшылыкка себепчи болгон жалпы Кызыл Дыйкан элине, ошонун ичинде айыл өкмөткө, өзгөчө Манас мырзага жана Айкыз айымга биз терең ыраазычылык билдиребиз. Буюрса, биз менен болуңуздар. Саламатсыздарбы, элим, журтум! Мен аябай бүгүн кубанычта, өтө толкунданып турам. Мындай ушунчалык үйүм бүтүп кетет деп ойлогон эмесмин. Бияк Аллахтан, анан элим, журтума Алла ыраазы болсун. Баарыңарга терең ыраазычылык билдирем. Ушу Манас укам өмүрү суудай узун болсун, келечеги кең болсун, көп бала чакалуу болсун. Айкыз сиңдиме Алла ыраазы болсун, ушунчалык баарыңарга жардам берген. Чоң чоң максаттарыңарга жеткиле, ийгиликтерге ашкыла, алтын башыңар эсен болсун, суудай баарыңардын жолуңар ачык болсун, кең пейил, суудай туптунук болуп жүрө бергиле. Алла ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуу болгула. Амин, Аллаху.